Бакыян айыл башчыбыз сүйлөп койду. Ассалому алейкум, урматтуу спорт сүйүүчүлөр! Биринчиден, баарыңарга ден соолук. Анан бүгүнкү оюн жакшы өттү, эч кандай травмасы жок, бөөдө күчүгү жок. Эмне дейм, силерге баарыңарга ден соолук каалайм, ийгилик каалайм. Кудай буюрса, бул спорт деген ынтымактын, достуктун өзү спорту да. Анан ушуну силерге жакшы оюн кылып уюштуруп берип жаткан биздин айылдын 1992-жылкы балдарына чоң рахмат. Булардын да иштеринде, үй бүлөлөрүнө ынтымак, бакыт каалайм. Анан ушу айылыбызда, мамлекетибизде дайыма тынчтык болсун. Анан могу келе жаткан биздин жаңы жыл, Нооруз майрамыңар менен баарыңарды куттуктайм. Баарыңарга ден соолук. Баарыңарга ден соолук, ынтымакта ушинтип дайыма бирде жеңүүчү болот, бирде жеңилүүчү болот, а ошого чыдаган спортчу мыкты спортчу болот. Ошон үчүн дайыма эч убакта бул жерден мен жеңилип калдым же болбосо мен жеңдим деп көтөрүлбөш керек, чөкпөш керек. Дайыма бир калыпта. Мына могул жерде агайыңар турат, Шекербек агайыңар турат, Дүйшөкөй турат. Тепи жок, ушу агайларга да чоң рахмат. Силердин да үй бүлөңөргө бакыт каалайм, ынтымак. Ушу дайыма Кыргызстандын желегин желбиреткен ушундай мыкты инсандарды чыгарабыз. Дайыма жакшылык.